Geri taksi ayda evde hareket olmak böyle Kırgızstan'a ne yapalım biz? Takside жүрüp, işte bayağı oylonu, işte okupay жүрüp, başvuruz kadimgidey işlebey bir murdagıday bolbay dатbaz kaldıktan yeniçi. Men ушундай кыйналып атам, десем көрүп атам кыйналып атам. Дүйнөсүндө маалыматты сатуу бул эң чоң бизнес да. Калифорнияда жашабай кымбат. Анан бир жагы үй менен бар, карыз көбөйүп кетти. Окуп жүргөндө азыркы дүйнөдө эң кымбат нерсе бул маалымат. Керек нерселерди менден сураса мен таң калат элем да. Assalamu alaikum barыңыздарга. Бүгүнкү уюштуруучулар Санжар жана Окурмен IT курсунун башкы жамаатына ыраазычылык билдиребиз. Ушундай мүмкүнчүлүк берип, өзүнүн тажрыйба жөнүндө жана уюш жөнүндө бөлүшкөнгө мүмкүнчүлүк түзгөнү жана ошондой эле бул жердеги сыйлуу агайларыбыз Gafur Madaniyov жана Мужит Азбек агайлардын катарында сөз сүйлөөгө мүмкүнчүлүк берген. Бул мындай мен мурда ойлоп да көрбөгөн экен, мындай жерде сүйлөп деп. Ошондой эле азыр кичине сүйлөндүм, ушунча адамдын алдына мындай чыгып бүгүн мен ушул ага чейин Америкада иштеп калып, айтыга келген жолдун жөнүндө кичине бөлүшүп кетүүгө азыр бул жака чыктык. Анан бул жерге келип сүйлөөгө мен бул жерге сүйлөп атсам, бул кандай бир Америкада эң кыйын бир айшыктын катарында экенин деп андай анай билдирбейт. Анткени билип койгула, Америкада ушундай кыйын кыргыздар айтыштыктар бар. Алардын жанында мен болгон кичинекей эле мындай инсан болуп калгам. Алар ушунчалык көп тажрыйбасы бар, көптөгөн эмгектерди кылып, чоң университеттерде окуп, даже жанагындай PhD'ге чейин өткөндөр бар. Алар азыр бул жака кээ бир кайтып келип, кээ бир Америкада эмгектенип, стартаптар ачып, бул жактын университеттер ачып иштешип атат. Болгону мен баягы Фейсбукта алып, анда бир жакта кээде ой бөлүшүп, өзүмүн баскан жолумду бөлүшүп турган үчүн ушундай бир бул жерге келип сүйлөөгө мүмкүнчүлүк түзүптүр деп ойлойм. Ошондой эле ал жакта ой бөлүшкөндөрдүн себеби мындай жана Гапыр агайыбыз бир жакшы белгилеп кеттик, мындай билим, тарбия боюнча. Мен да ошол бир кичинекейимде ата-энемдин таасиринен мындай көрүп, мындай китеп окуп чоңойгон бала болгон үчүн ой бөлүшүүгө ушундай бир ичимде кандайдыр бир сезим болгондуктан ошол баягы үйрөнгөн нерселерди дайыма башыман өткөндү бөлүшүп жүрүп, азыр ошол себептен бул жака келип ошол бөлүшүүгө бир себепчи болду деп эсептейм. Ошол учурдан пайдаланып, ушундай тарбия берген ата-энеме жана өмүрлүк жолдошум бул жерде жубайым дайыма колдоп келген деп отурат дагы. Ушулардын жардамы аябай чоң. Ушуларга ыраазычылык билдирип кетейин. Эми кантип бул айтыга келип калдым, ушул жөнүндө бөлүшүп кетейин. Мен Америкада жүргөнүмө 10 жылдан ашты. Жаңы барганыбызда эми азыр Америкага баруу мындай көп адамдарда мындай неме болуп калды. Америкага мындай эле барып келип көнөкөй нерсе болуп калды. Бирок биз барган убакта мындай кичине Америкага барган башкачараак сезилет да. Мындай мүмкүнчүлүктөр азтай, жоктой сезилчү. Ошондой убакта барып, ал жакта баягы биринчи кыргыздардын мууну болуп дегендей болуп калдык. Ал жака барганда биринчи биз кандай иштерди кылабыз, эмне мындай кандай тиричилик кылабыз дегенде, ал жерде көбүнчө такси айдап кетет да. Биз дагы ошол катарга кирип, кичине такси айдап баштадык. Бирок такси айдап жүрүп, баягы күндө Чикаго шаарында жашадык. Ал жерде баягы офистер бар, андай бийлик этаждар бар, ушундай бир
сонун кооз офистер бар, ар кандай ишканалар бар. Анан ал жерден адамдарды алып келебиз, алып чыгабыз, кайра апарабыз. Эмнеге биздер ушундай жерде иштебейбиз? Ушунча Америкага келсек, ушунча кыялдан келсек, анан келип такси айдап эле кайра кетип калмак эле Кыргызстанга эмне алып барабыз биз? Деп анан кийин ушинтип ой басып жүрдү көпкө чейин. Анан бир күнү дос балдарыбыздан ушундай угуп калдык. Бир жерде IT үйрөтөт экендерчи. IT үйрөнгөндөн кийин ушундай офистерге кирип иштөөгө жакшы айтып, маяна менен жашоо кылууга, өзүңдүн интеллектуалдык өзүн өстүрүүгө мүмкүнчүлүк болот экен деп уккандан кийин дагы эле ошол жерде чогуу жашаган досторубуз менен баарыбыз ошол IT курска барып сүйлөштүк. Аны уккандан кийин, мүмкүнчүлүктөрүн уккандан кийин дагы эле баарыбыз жаздык да, ушу бир дос чогуу жүргөн балдарыбыз, анан ошондой эле дагы башка кыргыздар. Ошентип IT менен биринчи жолу тааныштык. Ал жактан окуп жүрүп, ал бир IT деген IT дүйнөсү бул аябай чоң. Анын ичинде көптөгөн нерсе бар. Ошонун болгон биз бир тармагына окуп баштадык. Бирок ушундай нерсе байкадым, окуганда көбүнчө бир курста 20 адам окуса, ошонун 3-4 эле мындай ийгиликтүү аяктап, андан кийин жумуш табып, ушундай болот да, калганы көбүнчө мындай таштап коет. Биз дагы ошондой ар бир эле алаксып, тиричиликте бийик бул деп жүрүп, ал жакты кайра таштап, мындай таштап кийин ана мына кылабыз деп жүрүп, убакыт өтүп кетти. Кийин бул тармакта мындай кандайдыр бир деңгээлде көңүлгө туура келбеген үчүн Калифорния жергесинде ушундай бир курс бар экен. Ошол жакта жакшы окутат экен. Ал окуткандан кийин дүйнөгө белгилүү барында дегендей Google, Amazon, Apple деген компаниялар иштөөгө мүмкүнчүлүк болот экен деп, анан Калифорнияга көчүүгө бел байлап дагы Калифорнияга көчтүк. Ал жакта курска жазылып, ал жакта иштеп жүрдүк. Ал курсту ана башталат, мына башталат деп жүргөндө башка бир казак кызга жолугуп, ал айтып калды, биз ушундай IT окуй деп бердик эле десек, бул тесттер деген тармак эле. Ал айтты, жок, тесттерди окугандан көрө бир белек эле убактыңарды коротпой, андан көрө программа жазгыч, разработчик деген жагын окууга деп ал жака үндөп калды. Мына эми башталат деп турганда кайра эми разработчик жагына, программа жаза турган тармагына окуйбуз деп кайра бел байлап ойбуз өзгөрүп калдык да. Ошентип ал жактан азыр окуп мен IT курсундай курстар бар, белгилүү. Ошолордун баарын текшерип, кайсыңыз жакшы экен деп, анан аларга жазып баштадык да. Бирок алардын талабы күчтүү экен. Болгону 3% адам болот экен. 100 адам тапса, 3 адамда. Ал жака мындай караганда уже айтыштык болуш керек экен да, кириш үчүнчү. Ошончолук күчтүү немелер. Эми мен да ага дагы башка даярдап аткан курс бар экен, ага жазылып ошентип окуп жүрдүк. Бир айдай даярданып. Бирок ошол курста окуп жүргөндө агайыбыз менен сүйлөшпөй, мындай кыйынчылыктар болду да, аябайчы. Нары таксиде жүрүп, бизде ойлонуу, бизде окубай жүрүп, башыбыз кадимкидей иштебей, бир мурдагыдай болбой, дат басып калдык да меничи. Кыйналып жүрүп, бир күнү бир маселени кечке чече албай кыйналдым да. Ушунчалык анан ошондо ойлондум, бул IT мен үчүн эмес окшойт, башка эле кайра нерсе кыла берет окшойт депчи. Анан бир күнү ошол агайыбыз экөөбүз бир поездга түшүп калып, анан үй жака келип сүйлөшүп калган, айтты, мен ушундай кыйналып атам, десем көрүп атам, кыйналып атам. Нары бир жагынан тил дагы. Мен баягы таксиде жүрүп, күндө эле күнүмкү сөздөр сүйлөшөдүм, мындай окуудагыдай болбойт. Анан сага сунуштайм деди, колледжге барып окусаң, ал жакта мындай майдалап окутуп, кичине түшүнүүгө батыраак болот дегенден, эми Калифорния колледждерди текшерип жүрдүк да. Ал жактан анан Дианза деген колледж бар экен, жакшы, рейтинг жакшы. Ал жактан анан жазылдык, ал жактан бир жылдай сабактарды алып, кадимгидей IT-де мындай
түшүнүк пайда болуп кандай ишти кандай кетет ушундай болгондон кийин эми колледжди бүткөндө мындай бизде неме болду, мындай ал болчу бүтүп диплом алып ал жактан, бирок ага бизде баягы Калифорнияда жашоо аябай кымбат. Анан бир жагы үй бүлөм бар, карыз көбөйүп кетти, окуп жүргөндө эптеп кыйналсак дагы тырышып жүрдүк да. Анан эми иштебей аракет кыла бер деп ал жактан Марат деген Гайбов деген таанысыңыздар керек. Ал азыр өзү Америкада курс ачып, стартап ачып, аябай жакшы бизнестерди жаратып аткан агайларсын билет. Анан ал агайга барып ушундай кеңеш сурап, кандай кылсак болот деп ментор болуп бериңиз деп. Ал өзү ошол убакта ошо курс жаңа ачып, окутам деп жүргөн экен. Дароо эле айтты, бир бизге келип окутабыз деп. Анан колледжден чыгып ал агайга келдик дагы. 6 ай окудук, ал жактан 6 ай окуп, 12 баладай окудук да, Жалан Кыргызстан. Бирок ошол 12 Кыргызстан экөөбүз эле мындай аягына чейин туруп, аягына чейин окудук. Анан бир жакшы жери ушундай болду, экөөбүз мындай бири-бирибизге кичине атаанашат элек да. Сен муну билесиң, муну кыласың, мындай кыласың деп. Ушунчалык баягы бири-бирибизге түрткү болуп жүрүп, аягына чейин ушундай бир неме болду да, өзүбүзгө мындай жардам болду. Ошол эле убакта дайым экөөбүз контакт болот элек дагы, бир уровеньде кетип аттык да. Ошентип аттык экөөбүз тең акырында бир убакта жумуш таптык. Жумуш тауып, бирок жумуш табыш оңой болгон жок. 3 айдай канча деген компанияларга тапшырдык, канча деген интервьюларга кирдик. Ошол жерден үйрөндүк. Бул IT жалаң эле технологияны үйрөнүү менен болбойт экен да. Анткени интервью кылган адам, булар психолог болот да. Сени технология билгениң менен, кандай мындай программалар билгенди текшерүү менен эле сенин кандай адам экениңди да текшерет. Андан кийин биз компанияда иштеп жүргөндө дагы билдик кандай адамдар кандай экенин. Ошого IT үйрөнүп атканда дайым эле технологияны үйрөнүү менен эле көңүл бура бербей, агайыбыз жана аябай белгилеп кетти. Тарбия дагы, адамдар менен баарлашып билүү дагы, ушундай адамгерчилик дагы аябай көп роль ойнойт. Анткени алар интервью кылып, сени аябай текшерет да. Сен бир маселе бергенде сен ушуга кандай мамиле кыласың, каяктан баштап неме кыласың, мындай ошону сен өзүң түшүнүп бере аласыңбы, канчалык өзүң түшүнөсүң, анан ошого жараша анан чечим чыгышат да. Кээ бирлер болот, ушунчалык ошо программаны жакшы билет, шатырат чыгара салышын алгачы, мындай күнү менен укмуш болот. Бирок акырында алар тигилер мындай түшүнсө да түшүнбөсөң болбошун да, сен не кылдың депчи. Анткени сен ошону жакшы кылып атып түшүндүрүп турушуң керек да. Бул кайерде кандай иштейт, кандай болот, ушундай. Ошондой эле мурдагы жумуштарын жөнүндө сурайт. Ал жакта кандай иштегенсиң, сен мурдагы менеджериң менен кандай мамиледе болгонсуң, сен ушу биздин командага канчалык сиңип кете аласың, кантип мындай сен агрессивдүү эмессиңби, булар менен мындай кээде ар кандай болот жумушта бир келишпестиктер чыгат. Келишпестиктер чыкканда сен ошону кандай жол таап чыгып кете аласың, алардын мындай көңүл орта урушуп кетпей, командада чыгып чыгабайчы. Ушундай нерселер дагы көп роль ойнойт. Буну баягы биз интервьюларды өтүп атып, анан башында эми жерден мындай кылам деп коет элем, бирок ал сенин жолуң өтпөй калып ошого ага дагы даярданат. Бул окуу, үйрөнүү өзүнчө процесс, интервью берген өзүнчө процесс, иштеген вообще өзүнчө процесс да. Анткени сен окуганда үйрөнө бересиң, бирок интервьюда сенден башка эле нерселер сурайт. Мисалы үчүн бир алгоритм сурашы мүмкүн, сен алгоритмди мурда көрбөгөн болушу мүмкүн да. Бирок ошол жерде сен мындай ой жүгүртүп, ошону канчалык туура эмес, туура чыгара албасаң да аягына чейин, бирок ошого кеткен сенин мындай жолуң алар үчүн маанилүү, сен канчалык мындай туура жол алып барасың. Анткени жумушта дагы ар кандай проблемалар чыгат, мындай маселе, ошолорду сен канчалык туура жолго салып, ошону туура чыгарганга аракет кыласың. Ошондой эле интервью дегенде баягы бул жакта кандай интервьюларды
бирөөдөн барып суу жок кылганды элестетсек, ал жакта интервью совместный баарлашуу ошондой түшүнөлү жана айтып койсом болот экен. Ошол ал жактан ошо интервьюдан көп нерсе чечилет. Жумушка киргенден болсо, ал жактан мурда окуу убагында үйрөнгөнүм дагы, интервьюда үйрөнгөнүм дагы такыр иштебеш мүмкүн, ал жакта такыр эле башка нерселер кылат. Мындай кээ бир нерселер окшош, бирок жаңы нерселерди үйрөнүүгө сен дайыма даяр болушуң керек. Мен ошентип арада кайдан үйрөнүп жүрүп, бүткөндөн кийин 2-3 айдай жумуш издеп, ары бери жүрүп, кээде барат кайдан сурап коем. Чындап эле бул менин тармагым, мен негедир мындай жолум болбой аткандай, кээ бир нерселерди кыла албай аткандаймын депчи. Анан айтып атат, сен деген могул жерде көптөгөн иштеп аткан инженерлерден көп жакшы билесиң, сен өзүң баалабай атасың. Болгон алар кирип алган жумушка эми иштешет, бирок сенин азыр билгениң алардын көп билесиң дейт да. Эми бизди баягы көбүнүз көтөрүп койгондой эле айткандай сезилип берет да башына. Ошентип жүрүп бир күнү интервьюга чакырып калышты, Apple компаниясына деп. Ал мен мындай аяка кирем деген деле ой мындай эми кирип калам. Ушунчага чейин башка кичинекей компанияларга кирбесем кантип Apple'га кирип калмак элем деп мындай ой болду да. Бирок мени деп интервью кылдык. Биринчиси бүттү, аяктан 2-3 жолу интервью болуп. Анан биринчисине өткөнгө экинчисине деп, экинчисине чакырып калышты. Ал экинчиси ошо Apple'да иштеген 2-3 мындай сеньор ага инженерлер менен болду. Анан менде бир мындай жүрөк ойгон нерсе бар да, баягы таксиде иштеп жүргөндө каалаган жерде токтоп намаз окуп, ушинтип жүрө бердим. Анан эми офиске кирип калсам, ал жакта мага канчалык мындай уруксат берет алар. Менде канчалык мүмкүнчүлүк болот ушу намаз окуганга деп ушундай жүрөк ойуп келет да. Бирок ошол Apple'га барганда биринчи собеседование интервьюга киргенде мусулман киши экен, сакал өскөн. Анан аябай мындай таң калып, бир жагынан сүйүнүп, ал менен бүттү. Андан башка дагы бирөө менен болду. Анан бир маалда үчүнчү адам бул менеджер болду да. Менеджер кирди, ал дагы мусулман экен. Анан ошентип алар менен интервью кылып кеттим, эми кирем деп андай менде мындай ишеничти эле болгон жок. Отурсам эле эртеси күнү чалышты, ушундай сени жумушка алайын деп атат. Келе бер депчи. Мындай өзүм дагы шок болдум депчи. Кантип эле мындай биринчи эле Apple'га кирип калганда. Бирок мен мурдатан Apple'да болгондой бир кызыгуу бар эле, сыйым бар эле. Анткени Apple'да көп нерселер ачыкталбайт, адамдардын мындай маалыматтарын сактап, сыр кылып, башкаларга окшоп сатпайт. Мисалы үчүн азыр IT дүйнөсүндө маалыматты сатуу бул эң чоң бизнес да. Ошон үчүн бардык нерсени эле онлайн чыгарып бербеш керек. Алар сиздердин маалыматтарды сатат. Бул өтө чоң мындай акча. Азыркы дүйнөдө эң кымбат нерсе бул маалымат. Ишенбесеңиздер, бир мышык жөнүндө сүйлөп койсоңуздар, азыр Facebook'tan дагы, Instagram'dan дагы мышыкка тиешелүү нерселерди силерге реклама кылат, жарнама. Анткени силерди билет, ушу мышык багасыңар же мышык алайын деп атсаңар депчи. Ошондой тартипте булар ошо мисалы мышыкка тиешелүү нерселерге баягы чыгарган компанияларга силердин маалыматтарды жөнөтөт. Бул деген маалымат сатуу. Ошондой эле шайлоолордо колдонуп жүрөт маалыматты. Сөзүмөн алыстап кетпейин. Эми Apple'da иштеп ал компанияга кирип ал командада иштеп калдым. Эми Apple деле бир өзүнчө чоң айылда, бул чоң мындай бир өзүнчө мамлекет сыяктуу, ичинде көптөгөн командалар бар, департаменттер бар. Мен болгон бир командада иштедим. Ал жерде иштеп жүрүп, мындай мен кайсы тармакты кылам, мен ал жакка үйрөнгөнүм UI могул вебсайт жасоо тармагы деп. Ал жактан мен өзүм жалгыз эле ушул тармакты иштеп калдым да. Анан баягы жаңы болгон үчүн бирөөбүз баягы жарым командабыз Индияда иштейт. Ал менен күн түн болуп байланыша албай менде бир кыйынчылыктар болду. 7-8 ай иштедим. Андан кийин
айда жоктон баягы жакшы неме көрсөтө албаган үчүн баягы өзүм жаңы анан тиги жакта жалгыз мындай сурап билип байланышып иштеп кеткенге менде мүмкүнчүлүк аябай жок, аз болду, жок болду почти. Анан бир күн менеджер менен кеңешип, мен бул жактан кете берейин, башка иш карай берейин деп анан башка командага кошуп калдым. Башка командага кошулуп, ал жактан менеджер айтты, сен эмнегедир тиги жакта жакшы мындай жыйынтык көрсөтө албаксың, эмне себеп депчи. Анан мен дегем ушундай кичине кээ бир немелер кыйынчылыктар болду десем, анда бул жактан көрөбүз. Эгер жакшы көрсөтсөң, жакшы болбосо баягы башка жумуш карай бересиң дегенчи. Анан айтты, сага деди 15 күн берем деди. 15 күн берем, 15 күндө сен өзүңдү көрсөтсөң, сени мындан кийин кыргызча айтканда мышыгың пышпайт деп эчтинчи. 15 күн макул деп берген тапшырмасын биринчи 15 күн тагат барып, баарын кылып, күн-түн демалыш күндөрү кош колдон өзүм көрсөттүм. Кийин ошол менеджер 1 жылдан кийин менин дарыгымды бир немеге көтөрүп, ыраазычылыгын айтты, анан айтты, сенден баягы бир мурдагы командага келгенден кийин мындай менде бир ишенбестик бар эле, бирок сен чото мындай жакшы менеджментке туура келбей калган окшойсуң, мисменеджмент болуптур депчи. Ошол жерден бир нерсени түшүндүм. Бул команда тандаганда дагы баягы эптеп эле кире албай, баягы интервью кылып атканда өзүңөр дагы карагыла, ошол менеджер сага канчалык туура келет. Сен ошо команда жөнүндө сурагыла, ал команда канчалык силерге туура келет. Өзүңөр ошол жерде өнүгүп кете аласыңарбы? Ал жерде иштеген технологиялар силерге канчалык жардам берет? Кийинки өнүгүп кетүүгө алар мындай да баягы технологиялар улам жаңыланып турат. Силер жаңысына иштеңер айтып турушат. Анткени эски уласыңар бир астан кийин алмашып кетсе, жөн эле убактар короткон болосуңар. Жаңыны да үйрөнгөнгө туура келет. Андан көрө жаңысына келип алсаңар дагы үйрөнөсүңөр дагы кийинки дагы узагыраак убакытта иштегенге. Ошондой эле эгер кайра жумуш издеп чыгып калсаңар, силердин өтүмдүүлүгүңөр мындай айтканда маркетте мындай өтүмдүү болосуңар да. Анан менеджменттин баалуулугу ошо жакшы менеджерге туура келсеңер, алар силерге жол көрсөтүп, силерди дагы кийинки тепкичке өскөнүңөргө аябай жакшы жардам берет экенин бул менеджердин дагы көп мындай билинет экен да. Ошол менин экинчи иштеген менеджерим дайыма менен иштешип, эч тажабай мындай майда нерселерге чейин үйрөтө берет эле да. Мен бирок ошону билсем да ал үйрөтө берет, ошону аябай мындай бала айтылган. Анткени биз баягы жаңы жумушка келгенде сенде мындай өзүңө ишеним аз болот да. Алар сен ошо өзүңө ишенимин көтөрүп дагы, сенде уже улам ишеним көбөйгөн сайын сенде мындай продуктивность аларга көрсөткөн кайра кызматың дагы жогорулап, тигиге да жакшы, сага да жакшы өскөнүчү. Ал жакта ошентип 1 жылдай, 1,5 жыл иштедим. Баардыгы 1-2 жыл иштеп, Apple'да 2 жыл ашык иштедим да. Анан ал командага мындай сиңишип, ал жерде жакшы иштеп, мындай жакшы неме болду. Анан бирок акыркы күндөрү мындай бир менде неме пайда болду да. Оңой сезилип баштады иштегендеринчи. Баардык билген мурдагы нерселер мындай өнүгүү жок болуп, кээде даже уктап калат элем да, жатып, уктап туруп, кылып коюп, ташмалга көтөрүп коесуң. Анан бул мени мындай бир жалпоолукка түртүп барат да. Уже кийинки өзү жок болгондуктан кайра чечим чыгарып, мен бул комфортный зона деп кой, комфортный зонадан чыгып, дагы башка аракет кылай депчи. Анан кайра резюмени жаңылап алып, жумуш издеп баштадым. Ал убакта бул пандемия болуп калды эле. Пандемия убакта билесиздер, IT тармагы болуп көрбөгөндөй бир бум болгон да. Ушунчалык жумушчулар көп издеп, ушу алдан чыкканда эле алып мындай неме болду. Ошол убакта азыркы иштеп аткан Gap деген могу кийим чыгарган компанияда иштеп калдым. Бул бизде көбүнчө түшүнүк бар. IT деле, мисалы үчүн Google же Apple баягы IT-ге байланыштуу эле нерселер болгон компания депчи, бирок андай эмес. Ар бир азыркы заманда ар бир мындай бир нерсе чыгарган компаниялар баардыгында IT
департаменти болот. Анткени алар өздөрүнүн вебсайт чыгарып, ал жака өздөрүнүн товары эмне болсун баардыгын жарыялап, эл менен онлайн иштешкенге мүмкүнчүлүк түшкөн ар биринин өзүнчө департамент болот. Мен ошолдой кийин чыгарган Gapten компаниянын IT департаментине кошулуп ошол жакта иштеп атам. Ал жака кошулганын себеби интервью болуп атканда сурадым. Мен баягы вебсайт өзүнө эле жасаган тармакты иштеп келген үчүн эми андан башка тармактарына да ошол жакта аралашсам болобу? Менде мындай ошону толугу менен түшүнгөнгө мүмкүнчүлүк болобу деп сурадым. Ооба дегенден мен макулдап аларга кайра тандап кошулдум. Анткени мен UI жагын үйрөнгөндөн кийин менде кийинки терпич баардык жагын үйрөнүүгө мындай жол алыш керек эле. Менин максатым ошондой эле. Гапка кошулуп ал жакта иштеп калдым. Алар бир эле командада бир эмес 3-4 проект алып жүрөт экен. Бул да өзүнчө бир тажрыйба болду. Анткени дайыма сен мындай бир бул тажрыйбадан башка тажрыйба андан башка секретинде иштегенде flexible деп коет. Үйрөнүшүң керек да, ошону алып кетишиң керек. Ал жакта иштеп жүрүп, анан алар кайра мындай сунуш берип калды мага. Эми биз бир проект ачып атабыз, ошол проект сен иштеп тур деп. Анан эми ошону өзүнчө бөлүп атабыз такыр эле. Сен ошол жака бөлүнүп келейин деп. Мен ойлонуп көрөйүн деп, ар ойлондум, бер ойлондум. Анда менде дагы бир максат бар эле. Bir startupka işleyince, antkeni startupta sen kompaniyanın жаңы түзүлүшүнөн баштап кантип өтүп, ал жактан да тажрыйба алдым. Ошон үчүн бул дагы бир жаңы өзүнчө бөлүнүп аткан үчүн, жаңы бир проект болуп аткан үчүн, бир чоң компаниянын ичинен өзүнөн бир стартап чыгып аткандай болгондуктан мен ошол жактан тажрыйба алгым келди. Бир баштан баштап команда кантип түзүлөт экен, бүт немелер система кантип курулат экен, кандай ушул жөнүндө неме алып келди. Бирок бир жагынан риск эле, аяктан же жок болот элем, же өнүгөт элем да. Мен риск алып, ал проектке кошулуп, ал жактан баштаганда 2 менеджер, 3 эле инженерлик. Ошо менин командама да 2 кошулду. Ал жактан алар менен таанышып, анан баягы жумуш жаңы барып жаңы түзүлүп аткандыктан менеджер менен жакшы байланышып, ал менен ага жардам берүү менен бир эле убакытта дагы өзүбүзгө да тажрыйба болсун деп мен мындай ага сунуштар бере баштадым да, мындай кылып, бер мындай кылсак, бер мындай кылсак, мен муну кылыйсам, мен муну кылыйсам, ага жардам керек болсо айтып туруңуз деп баштадык. Андан кийин ал проектти өтүп отуруп, бир командабыз 15-20 жакындап калдык да. Бирок ал жака кошулганда бир бала бар да, өзү Тайвандан. Жанагы айтып кеткендей, окуп атканда бир атаандаш катары болуп, бир бала экөөбүз окугандай. Эми бул экөөбүз дагы ал командадан да атаандаш катары, ал буну кыла калып, мен буну кыла калып, атаандаш катары кетип да. Ошентип отуруп, экөөбүз алдыга чыктык аяктан. Анан ошол команданын мындай эң ишенимдүү экөөбүз болуп калдык да. Не болсо, тиги менеджер экөөбүз менен баягы кеңешип, ошол сөз биздикин акыркы кылат да. Анткени биз аябай ошо проектти ийне жүүнүнө чейин билип алган үчүн баардык нерсени бизге тапшырат эле. Бул нерселерди айтып атканымдын баягы себеби мен силерге мындай мактанып же мен кыйын болуп кеттим деген эмес. Бул болгону ошо иштегенде дагы айтты баягы элдерде бир түшүнүк бар экен да, мындай отуруп алып эле кечке клавиш алып эле баягы код эле жазып берет депчи. Жок, андай болбойт. Ал жакта күндө болгону 5 саат, мисалы 8 саат иштеде, 5 саат эле ошо программа жазууга берет, 3 саат чогулуштар, ар кандай фил булга бөлүнөт да. Ал жакта көптөн чогулуштар болот. Чогулуштардын себеби кандай чогулуштар болот? Мисалы үчүн проект келгенде аны биринчи тим түзөт, менеджерлер алып чыгат, баягы бизнесмендер менен тим ошону проект алып келип атат. Аны дизайнерлерге берет, дизайнерлер жасайт, менеджерлер менен кошулуп. Жасап бүткөндөн кийин эми ал дизайнды көтөрүп бизге келет, программисттер. Анткени дизайнерлер жасай берет да, мындай мынтип койсоң, укмуш нерсе жасайт. Бирок аны иштетишин
ким билет, аны программисттер билет. Аны бери иштейби, иштебейби, ал мүмкүн эмеспи, программисттер чечет да. Келгенде ошо дизайн алып келгенден кийин биз ошо программисттер карап көрүп, берин болбойт, берин кайра карап кел, берин мындай деп ортодо чоң чогулуштар болот ушундай. Процесс ушундай келет. Качан ошо дизайнерлер менен, менеджерлер менен, анан программисттер менен келишим ортого келгенде анан башталат жумуш. Мен ошо айтам деген себебим ошо баягы IT киргенде дагы жалаң эле технология үйрөнүү менен эле чектеле бербей, ушундай бир жоопкерчиликти моюнга ала билүү, ошону мындай умтулуу, ошого мындай коркпой кээде биз деле мисалы кээ жоопкерчиликтер билбей эле алабыз атына. Мен ушуну кыла берейин дейбин, бирок ичиңе билбейсиң анчы. Бирок сен ошол кылып атып үйрөнөсүң. Үйрөнгөнүң сага пайда, кылганын тигилерге пайда. Бирок кийинки баягы сенин ал жакта дагы баягы немелерин бөлүнөт да, жан кошулганда ортончу анан ага инженер болупчу, сен ошо кийинки тепкичтерге өзүңө акыркы барып менеджер болуп, менеджердин да өзүп кетиши мүмкүн да. Бул сенин өзүңдүн аракетиңе, ошол жактан талантыңа, анан ошо канчалык коркпой аракет кылганыңа байланыштуу болот да. Ошондой эле soft skill дейт. Бул адамдар менен баарлашып билүү, ошолорго команданын ичинде канчалык сен өзүңдү лидерге көрсөтө аласың, жанагы программаларды канчалык түшүнө аласың, ошону канчалык жеткизе аласың, кийинки жаңы келген инженерлерге канчалык сен ошолорду үйрөтүп, канчалык жардам бере аласың. Анткени ал жакта дагы мындай бири жардамга муктаж болосуң, сага жардамга муктаж болгондо болот. Ошол биринчи Apple'да иштеп жүргөндө мен менеджер кээ бир нерселерди менден сураса мен таң калат элем да. Ушунча иштеп алып 20 жыл иштеген киши да, анан кечээ баштаган менден сурады. Көрсө баягы жумушта иштеп жүрүп, алар баягы күндүн нерсени кыла берип, жаңы нерселерди унутуп калып, анан баягы Марат агайдын сөзүн эсиме келди да. Сен азыр окуп атканда иштеп аткан инженерлерден бир канча эсе көп билесиң дегенди көрсө, окуп жүргөндө баягы көп нерселерди билет экенсиң, бирок иштеп атканда колдонбой жүрүп, эсиңен учуп кетет экен. Ошондуктан дайыма окуп туруу дагы бул айрыкча IT тармагында мындай чоң роль ойнойт да. Анткени технология бат алмашат. Азыркы заманда биз мен баштаган 5 жыл болду. Ал убакка караганда ушул 5 жыл болсо дагы азыркы өзгөрүү өтө башкача. Азыр улам жаңы технология бат. Анткени могул искусственный интеллект чыккандан бери бул менен жаңы технология чыгарыш өтө оңой болот да, уланып жаңы нерселер чыгып атат. Эми ошол искусственный интеллектке келсек, бул эми баягы азыр ChatGPT чыккандан бери адамдар мындай серьезно кабыл алган менен, бирок бул нерсе көбөлөп жыл мурда башталган негизи, бирок майдарак эле да, мындай билинбей. Биз күнүмдүк колдонуп жүрөбүз. Телефондор мисалы үчүн сен канча нерселерди чечип берет. Болгону тигинчелик мындай көбүрөөк нерсе кылбаган үчүн биз көңүл бурбай келгенбиз да. Негизи биз кыргыздар кичине компьютер ушу саналык жактан артта калганбыз да. Анткени мурда бир ушул нерсеге жол көрсөткөн адамдар аз болуп жок болгондуктан биз эми мындай келе атабыз. Бул да болсо эми кеч болсо дагы баарын аракет кылып атабыз. Азыр карасам айтыга кызыккан өтө көп. Бул нерсе аябай жакшы. Ал эми Америка башка жакта болсо 50-60 жылдар эле бул нерсени баштап, азыр эми ошон үчүн алдын катарда баратышат. Менин кечиресиз, убактыңыз менен бөлүп койдум, ушундай бөлүү эмейм бар да. Эме суроо жооптор кылайлы, себеби кызыккандар бар да сизге. Айлыгыңыз канча дейиши мүмкүн биринчи эле. Саламатсызбы, кутмандуу күнүңүздөр менен. Сизге бере турган суроом, жаш айтишниктерге кандай кеңеш берет элеңиз? Бул биринчиси. Экинчиси болсо, ушул айтинин бизге келгенине актуалдуу, популярдуу болгонуна 5-10 жылдын жүзү болуп тур да. IT ушул актуалдуулугун жоготпойт дегенге кандай кепилдик бар?
Анткени деген азыр ошо конкуренция өтө көп да айтсигечи актуалдуулугун жоготпойт дегенге анан кийин биз ошо айтини үйрөнсөк жумуштап иштеп кеткенге канча мындай өзүбүздөн көз каранды да кандай кепилдик бар? Кечиресиздер, суроо берем дегендер акырын келип мына жерге чыга берсеңиздер, себеп жака чейин барып анан таппай калбай акырын басып келе бергиле. Рахмат, жооп беребиз. Биринчи суроо жаңы баштагандарга. Жаңы баштагандарга мындай көбүнчө баягы курсту бүтөп жумуш издеп кичине. Анан кийин кичине болбой калса да башка нерсе алаксып, кийин бул болуп, анан унутуп калат да. Ошо менен мен айткандай жана бир курста мисалы үчүн 12 адам окузат, экөөбүз эле кетип, башкалар эмне себептен, ошону улантып койгон себептен да. Анткени курс бүтсө дагы силер күнүнө жоктор 1 саат сөзсүз бөлүп койгула. Не болосуңар, алыс барган, бул жак барган убактан болбой калат, бирок түндө келесиңер, жок дегенде жарым саат ачып, кайталап тургула, анан ошондой эле ал технологияны үйрөнгөндөн сырткары жанагындай сүйлөшүп, аралашып билүү, башкалар менен тил табышуу, ошондой эле интервьюга, сөзсүз интервьюга бул өзүнчө процесстер, өзүнчө даярданыш керек. Ошол эч мындай үмүт үзбөй аракет кыла бериш керек. Мен көп эле балдарды көрдүм, ошо баягы үзгүлтүксүз улантып тургандар акыры барып баягы жумуш табышты да. Ошон үчүн эч качан үмүт үзбөй аракет кыла бериңиздер. Ошону биринчи сурагандай актуалдуу. Азыр эми мисалы үчүн сиз телефон жок болуп кетет деп ишенесиз мындан кийин. Жок турабы? Демек актуал жоголбойт, анткени телефондун ичинде баардыгы айтылып турабы? Андан башка азыр баардык нерсе онлайн, баардыгы айтылып, эч качан бул жактыктарда актуалдуу жоголбойт. Билбейм, башка эле нерсе чыгып кетиптир. Башка жок кеткенде азырча жоголбойт. Анан жумуш табуу боюнча суроо точно кандай? Ушул айтини окуп алсак, мындай жумуш табасызбы, көчөдө калып калбайсызбы да? Ошо өзүң айткан аракеттен эч үзгүлтүксүз аракет кыла бериңиз, сөзсүз бар. Мен мисалы үчүн кээ көрдүм, Америкадан бир досум эч качан аябай аракет кылды, 7-8 айда аракет кылды, буга бара эч жумуш таппады. Бирөө барды, 1 айга жетпей жумуш табалды. Ар кимдин убагы ар кандай да. Тиги буйруктен бул жака келип да, бул жактан жумуш табалды. Азыр бул жакта жакшы майнап, жакшы иштеп атат. Ошон үчүн эч качан үмүтсүз аракет кыла бериңиз. Агай кечиресиз. Айымга салып кеп коет да. Сиздер суроо бергенде топ этерин бергиле, сиз топ этерин жооп бериңиз. Себеби убактыңыз 10 мүнөт эле калды. Бияктагылар айтып атат, алпап сен ашырып атасың деп, мен айдоолду бербей койшот. Саламатсызбы? Мен сурагандай, менин балам 2 жылдан бери IT курсунда окуйт, 13 жаштан бери. Бизде мындай талаш тартыш болуп, балам экөөбүздө ал университетте окубайм, мен ушул курс менен эле калам деп атат. Ушул айырмачылыгы кандай? Мен да ушул жөнүндө интервьюларды көрүп көрдүм, Америкадагы айтышниктерди. Көп эле мындай айдоочу болуп эле ушундай программист болуп кетиптир. Ошо канчалык деңгээлде чындыгы бар? Биз балабызды университетке беришибиз керекпи же ушу курс менен калыш керекпи? Бирок айтыны ушундай жата калып түнү менен окуйт. Жакшы суроо, бул ошо көп талаш таратылган суроо негизги. Чынында Америкадан, мисалы Америкада программисттерден сурасаңыздар, баары диплом кереги жок деп айтат. Анткени ал жакта диплом маанилүү эмес да. Бирок мен бир нерсени байкадым, бул жактагы компаниялар негеде диплом сурайт экен. Ошого мен Америкага жооп бере алам, ал жакта диплом сурабай жумуш тапсаңар болот. Бирок бул жакка жооп бере албайм. Саламатсызбы Габрагай. Бул жигитке мындай суроо берейин деп атам. Азыркы күндө биз Габрагайдын энелер мектеби, жаш мамиле мектеби жайып жатып, азыркы күндө ата энелер кантип түшүнүп калды. Балдарга билим керек экен, балдар билимге шыктыруу керек экен. Сизге рахмат, жакшы билимдер алып кеттиңиз. Бирок мен айтайын дегеним, Кыргызстанда жаштар мамлекет бизге кандай шарт түзүп берет, мамлекет эмнеге мону кылбайт, тигини кылбайт деп отура бериш керекпи, же мамлекет үчүн мен кандай салым кошо алам деп аракет кылыш керек жаштар. Рахмат, жакшы суроо.
Чынында менде да башында ушундай түшүнүк бар да, негизи мамлекет эмнегедир бизге жакшы мындай түзүп бербей жатат. Бирок кийинчерээк оюм өзгөрдү. Бардыгыбыз биринчи мамлекетке биз эмне кылдык деген суроо болуш керек. Ошон үчүн мен өзүм былтырдай мектепте жүргөндө мындай сценага чыгып сүйлөгөн мага өлүм эле да, мен антип сүйлөй алчу эмесмин. Бирок ар бир адам өзүн мындай бир кыйнап бир нерсе үйрөтсө болот экен. Айда жоктон ошондой бир билгеними бөлүшөйүн деп анан ушундай алдыга чыгып сүйлөгөнгө мындай мажбур болдум. Эгер менден кийиндар сүйлөп турушса мен такыр эле үнүмдү чыгарбай эле отурмакмын негизи. Ошол себептен баягы мен дагы ушул бир салым кошуп калайын деген эле ниетте. Ошон үчүн ар бирибиз өзүбүз мындай мамлекетке эмне кылдык десек, мамлекет албай кетсе анан кийинки муңдашкарда жеңил болот. Мен сизге суроомдагы сунушум дагы бар эле. Биз эмелер катары эле балдарыбыз дайым ошо IT курстарга алып барганга дайым шыктанабыз. Кыргызстанда жалпы эле Бишкекте издесек аябай көп IT курстар. Чынын айтканда даже студенттердер ачып алган IT курстарды. Анан мен сизге айтайын дегеним, сиз ушундай эл көрүп, жер көрүп чоң иштерди аткарып жатырсыз. Кыргыз балдарына колдоо көрсөтүп, ушундай курстарды сиз өзүңүз демилгелүү ачып, биздин билимдүү балдарды ошо Америкага, чет жактарга чыгаруу деген максатыңыз барбы? Рахмат, жакшы суроо. Ооба, биздин бул жака келгенибиздин бир максатыбыз ошондой. Билгенибиз ошо бөлүшүп, үйрөтүп, жардам беребиз деген ниетте. Сөзсүз бар андай. Ушул менен эң акыркы суроо берели. Арыбаңыз Бекден агай. Менин атым Нурислам, мен 15 жаштамын. Мен бүгүнкү күндө стартап негиздөөчүсүмүн. Менде мындай суроо, мен быйыл 9 класс аяктадым. Жана мен түшүнүп атам, 11 класска барсам менин карьерама тоскоолдук жаратат деп. Анткени мен ушул стартапты баштаганда чындыгында аягына чыгарам, ушул стартап Кыргыз элине, жада калса ошо Азия элине пайда алып келет деген. Ошондой эле бүгүнкү күндө частный колледждер бар, жеке менчик колледждер бар, мамлекеттик колледждер бар, жана окуу жайлар бар ошондой эле. Менде суроо, мен азыр башым айланып калды. Мен азыр колледжге тапшырсам, мен ошол билимди алып аламбы? Мына мисалы Кыргызстанда ошол билимди алып аламбы? Мен ошо стартапты өнүктүрө турган, кийин келечекте башка жаш муундарга кеңеш бере ала турган ошондой билимди алып өнүктүрө аламбы? Рахмат, Азамат. Эмеле стартап кылып атсаң, буюрса келечегиң кең экен, буюрса сага ийгилик тартып. Анан сага менин оюм, жеке оюм, стартапны улантып кеңеш берет элем. Ал эми нелерди окуйм, мисалы сен азыр колледжге барган менен ал жактан баягы күнүмдүк эле нерселерди үйрөнөсүң да. Ошон үчүн мен сага наоборот айтат элем, стартап ачкандар эмнени кылган, ошолорду окуп, ошолор кандай жолдорду тандашкан, ошолордун тажрыйбасын үйрөнүп, сенин стартабың азыр өнүктүрөт. Эгер окугуң келсе, 1-2 жылда сенин стартабың өнүгүп калса, окуп аласың да, улантып турабы. Ошон үчүн стартабыңды улантып деп айтат. Ошондо сен азыркы убакта өзүңдүн убактыңды, көңүлүңдү, башыңда болгон илимиңди стартапка жумша, мындайча айтканда колледжде, университет бүтө турсун. Ошондойбу? Ошондой. Чоң рахмат. Монусторго жана бул организацияны башкарып бергенге чоң рахмат. Менин биринчи суроом, бул азыр Apple компанияда бул дүйнө боюнча эң чоң компаниялардын бири, жана менин суроом бул Кыргызстанга чоң компанияларды кантип кызыктырсак болот, инвестицияларды Кыргызстанга салынгочтуруп, ушундай идеяларыңыз же сунуштап көрдүңүз беле уже Apple компаниянын жетекчисине? Жана мен бул жакта айтып кетет элем, эгерде единомышленниктер бар болсо, маалымат коргоо укугу боюнча бири-бириз менен байланышып, азыркы учурда айтып кетпедиңиз, маалымат деген дүйнөнүн тенденциясы болуп атат. Жана ошондой эле маалыматты сактоодо билиш керек экен. Кыргызстанда канча дегенден бери 2021-де Мидиусту взломать эткенчти. Жана башка бул жакында эле Пакистандагы 600 000 адамдардын пользовательдери, то есть бул ойлойм дегендир айтып коюшат го. Каждый миф, любой мифте доля правды бар деп. Ошон үчүн бул Кыргызстанда колуктугун ойлош керек да. Биринчи суроо. Чоң компанияларды тартып келүү боюнча мындай ой жүгүрткүңүз келет. Албетте биз дайыма бул
чет жерде жүргөн жана белгилеп кеткендей баардык эле көбү эле ойлонот Кыргызстанга эмне салынып баштагандыр. Компанияда мындай IT иштегендер дагы кантип тап келсек дейт, бирок кийин түшүндүм мен, аларды алып келиш үчүн бизде ресурс болуш керек экен. Не адам ресурс, бизде айтыштер көп болуш керек. Анын үчүн биз аларга ошо жооп бериш керек. Алар мисалы үчүн буяка 15 миңдик орун ачса 15 миң айтышчы даярдаганга даярбызбы? Ошончо ресурс барбы? Жок да, бизде даже өзүбүздүн мамлекеттик IT департаменттерде башка жактан жалдап келишти экен. Ошол маалыматтын неме боюнча маалыматтар ошо мени кооптондурган биздеги ошо жалданып келгендер кокус биздеги мындай маалыматтарды кокус алып кетип калсачы деген дагы неме бар. Ошон үчүн өзүбүздүн жарандарды өстүрүп чыгышыбыз керек, ошо кооптуулуктун алдын алыш үчүн. Бул анткени дагы өнүгө берет, IT көбөйөт, сөзсүз көбөйөт, актуалдуулугун жоготпойт, бул дагы көбөйөт. Андыктан ошон үчүн биз уялып ITге үйрөнөлү аракет кылалы депчи. Ошон үчүн бул жакшы суроо. Сөзсүз биринчи ресурсту көбөйтүп, андан кийин ресурс көп болсо компаниялар өздөрү эле келет. Мисалы үчүн Индияга барат да, ошондой Assalamu alaikum. Izleyicilerine ağırlarımız, dostlarımız, kardeşlerimiz, sahalarımız. Benim özüm turizm arkadaşıyım. Ayıp ötümde azır inişeğimizden ayağı son söz ayıptı. Bir ay mıda biz özümüz çakan meymakam açamız. Mesela uşul сияқты meymakamlarda егерде Бишкектеги же болбосо Кыргызстандын региондорундағы IT компаниялар мисалы ушундай сунуштарды Инстаграмдан же болбосо реклама кетирип атканда жаңы ачылып аткан компанияларга биздин практиканттар менен компания үчүн да арзан болот, практиканттар үчүн да жакшы болот. Эгер ушундай бир сайт түзүп же болбосо эми сайт өзү сайтын иштешкен адамдар иши болсо оңой эле иш да. Анан менде бир суроо, бул сунуш катары кетти. Экинчиси бул суроо. Биздин Кыргызстандагы IT компаниялар же болбосо IT академияларда кандай багыттарда негизи окутулат? Мисалы азыр дүйнөлүк жана Америкада айтып кеткен да, маалымат бул жеңиштепчи. Азыр дүйнөлүк саясатта маалымат ортосундагы уже согуш болуп атат да. Уже оружиялар уже токтогон себеби баардыгы оружие колдонууда уже дүйнөнүн талкаланып экенин түшүнүп жетишкен. Уже маалымат болду. Анын арасында уже химический согуш, мисалы COVID-19 ушул жерде азыр Цукерберг, Facebook, Twitter бүт баардыгы маалыматтарды дүйнөдө өзүнүн өлкөсү үчүн же болбосо өзүнүн багыты үчүн, өзүнүн мамлекеттин экономикасы үчүн же болбосо ислам динине каршы болгон адамдар дүйнөлүк саясатты ошол соц менеджер менен башкарып атышат. Адилетсиздик менен эл учурларда. Бизде соц мессенджерлерди жазууга даярдаган Бишкек IT академиялар барбы? Жөн эле биздин студенттерибиз, мен өзүм Манастын бүтүрүүчүсүмүн, Манаста өзүмдүн IT-ге катышкан энелерим бар. Тамашалашып келесоо болуп элек 30 миң же болбосо 2 миң доллар зарплатаны ойлобуздан давай соц мессенджер жаз. WhatsApp'ты сындыр да докун жетсечи. Instagram'ды сындырып салалы да. Twitter'ды сындырып салалы. Азыр Elon Musk бир пост жазса, уже кетти Twitter'дин баасы көтөрүлүп түштү. Сатып алам деген учурдачы. Биз сиздерден суранабыз, эгер бул нерсе бар болсо, ушул нерсени дагы да күчөтүңүздөр. IT бул ар бир өлкөнүн маалымат коопсуздугу, дүйнөлүк саясатты башкаруучу, келечектеги бул дүйнөлүк международный бийликти башкаруучу арена. Ошол жактан сиздерге чоң суроолорубуз бар. Болсо ушул тууралуу маалымат алып берсеңиз, кандай мессенджерлер жасашты? Көпчүлүк бала игра жасап, иградан акча табууну бөлүшөт. Бул өзүнүн тааныштар балдардан өсөт. Ушул международный мессенджерлер жасаган айтышниктер барбы жокпу? Жакшы, чынында ошондой азыр маалымат жана базар билип кеткендей көп нерсени чечет, сатылат бул нерсе. Ал эми мындай ошондой мессенджер окшогон нерселер барбы дегенде, мындай нерселер миллиондоп жасалат чындачы. Бирок эч качан анын баары эле көтөрүлүп кетпейт, анткени булар монополия боло алган жок. Бизде деле жасаса болот, бирок ага көптөгөн бул эми айтиде мындай жөнөкөй көрүнгөн менен чоң көп иш бар да. Аны кылыш үчүн көп ресурс керек, акча керек. Андай мисалы үчүн бир азаматтар чыгып колдоп берип ушундай кылабыз десе, бизге көп акча керек болгондуктан
азырынча мен Кыргызстанды жок деп эсептейм. Финансылык колдоого көз каранды экенсиз. Көз қара сөз. Рахмат. Баракелде. Бектен Ажы мырзаға bir қол чаап коюңуздарчы. Баракелде. Дагы IT боюнча суроо